Менин атым Каныбек, бирок досторум мени Кани деп коюшат. Охо, бул кызга менден эмне керек? Ха. Оши, ош! Туй ата! Ох, Санчо, Темир, көрөсүңөр менден. Эртең барып калышат, тосуп ал, макулбу? Атамдын көк мээниси көрүнбөйт го. Булчу уктап калса керек дагы. Кычыган тентектер айылды үч көтөрүшөт го. Сиз кимсиз? Эй, менин жанымды аласызбы? Жаныңды албайм, бирок жазаланасың. Мына ушул жерден мен эркектигимден айрылдым. Абийирдүү жигитке ажалдуу кийик жолугат дейт, карагылачы. Кечинде эле үчөөбүз кыз ала качабыз деп сүйлөштүк эле. Мына эми мен досторумдан качып баратам. А бул көкмээлер мени кубалап баратышканын билишпейт. Мен Канимин, тааныган жоксуңарбы? Эгер мен ошол алманын ээсин эртең тиштеген убакка чейин таап, кечирип сурабасам, мен ошол бойдон калам. Эгер ошону көрсөтсөң, ошондо балким биз сага ишенебиз. Мен ушул жерден түшүндүм. Досторум мени Ооба. Көрсө, досторум гана эмес, башкалар да мени кыз болуш кандай гана кыйын экенин эми түшүндүм. Урдум силерге окшогон досторду. Сени кантип эркекке айландырабыз деп ошол жөнүндө ойлонуп атабыз, э, Темир, айтчы. Ооба, жаным. Ой, Кани досум, биз азыр кантип жаман нерсени ойломок элек? Бүгүнчө биз менен кыз болуп жүрүп тур. Эмне деп атасың? Баарын тарттыңбы? Эми ютубка жүктөйбүз.